Эми мен борборду көчүрөм, бир шаар салам башка жака деп суранган жок. Эми ушу желекти оңдогонго мени бир колдоп берип эле койгулачы эми. Мен силердин сураны чыгардым, баарын колдоп атам. Улай эле желек маселесине келелим. Эми мен силерди 2 күн унчукпай угуп отурдум. Эми бир 5 мүнөт мен сөзүмдүн аягына чейин чыккыча угуп отургула. Кол чаппай эле койгула, кыйкырбай эле, ышкырбай эле койгула. Угуп койгула, анан кийин аягында жыйынтыгында чечим кабыл алалы. Ушу желек кабыл алынганда мен ушу жаш бала элем, жаңы үйлөнгөн айылда болчумун. Анан кийин желек кабыл алынып калды. Биздин үйгө баягы коноктор келип калды, атамдын достору. Бардыгы тарыхчылар, санжырачылар көбү. Ушундай бир шерине жеш жөле дайыма. Анан кийин келип отуруп калдык. Анан эле желек кабыл алынып, сүйүнүп баарыбызга айтып, ой, желек кабыл алыныптыр, желек кабыл алыныптыр деп. Анан арасында санжырачы, тарыхчы кишилер бар. Миң жылдык кыргыздын тарыхын тим эле баягы куймак улактын бири биздин жезделер болуп кетет эле, ушу санжырачы көлдүктөр баары билет, Асангазы деген санжырачы болгон. Отуруп анан кийин айтты, атаңдын озурайын айы, желегибиздиги күн карамага окшошуп калыптыр деди. Ушуну оңдоп койсо болмок экен деди. Анан карап-карап туруп эле, ой, туй атаң көрү деди. Ушул жерде бир кыргыз жокпу ушул немени билген деди. Түндүгүбүз да туура эмес болуп калыптыр деди. Көрсө түндүк ал кишилердин айтымы. Мен ошондо билдим. Мен деле ага чейин көп маани берчү эмес элем бала кезде. Түндүк баягы 3-тен 6 чамгарак турат да баягы түндүктө, билесиңер да. Ошону айтты, жалаң жамандыкка тигиле турган боз үйдүн түндүгүн коюп койбодубу деп. Жакшылыкка тигилген боз үйдүкү 5 болот, 6 болот, 8 болот, баягы 6 канат, 4 канат анан 12 канат деп коебуз го. Мына ошону айтты да. Кабатаң көр, эң болбогондо 4 кылып коюшпайт беле деди. Көрсө биз кыргыздар баякы жалаң жамандык болгондо, баягы кичинекей боз үйдү апарып тиге коет экен биз дагы эле колдонот экенбиз. Бул те миңдеген жылдардан бери келаткан экен, бүгүн дагы уланып келатат, э, туурабы? Макулсуңарбы ошого? Мына бүгүн да уланып келатат. Биз сөөктү сразу эле ошо кичинекей боз үйдү тиге коюп эле коебуз, жуубуз, анан алып барып коюп келебиз. Ошол 3-тен 6 неме болот экен. Мына. А чоң боз үйлөр баягы байлар, бийлер, хандар жашаган, анан баягы кыргыз өзү баягы салтты карайбыз да, жакшынакай кылып алып жашайбыз боз үйлөрдү ушундай. Ушинтип айтты эле да, анан андан бери мына ушул жерде отурган ушу мен курактуу, менден жогоркулар баарыңыздар эле билесиздер. Күн карамага окшошуп калды, кап деп келатабыз, а жаштар аны билбейт. Буга көнүп алды деген деп ойлойм да мен. Анан мен делегация менен ушу 3 жылдын ичинде өзүм кызматым боюнча биз бир 30'дан ашык өлкөлөргө бардым окшойт. 30'дан ашык өлкөлөргө баягы эки тараптуу жолугушуу, саммиттер, айрыкча ушу эки тараптуу жолугушуу болгондо бир 4-5 жерден мага суроо болду ушундай. Силердин мамлекеттин эми отуруп чайдын үстүндө отурганда сүйлөшөсүң да, желек коет аркаңа, өзүнүн желегин коет, сени ким коет, анан муну 2-3 күн мурун баягы алдын ала передовой барат дагы протоколдор уюштурат баарын. Анан ушул жерде талкуу болот. Анан менден сурап атпайбы, силер өлкөңөрдүн приоритети эмне? Айыл чарбасыбы, семичке өндүрүп май чыгарасыңарбы көбүнчө деп. А мен сразу эле түшүндүм, а желек жөнүндө болот. А бул эми кичине катачылыгы менен кабыл алынып калган, эми муну оңдоп түздөп койсок болот деп эле айтам. Жок, биздики ген байлык, завод, фабрика, дыйканчылык менен деп анан кийин түшүндүрөм. Анан ошондон кийин анан келдим дагы Нурлан Шакиевке, спикерге. Мен айттым. Нурлан, ушундай ушундай болуп атат. Эми желекти мындай оңдоп түздөтүү киргизүү менин компетенцияма кирбейт. Жогорку кеңештин компетенциясы. Авторлорун чакырып, көрүп, кеңешип, балким ушул күндүн нурун кичине түздөп, анан баягы боз үйдүн түндүгүн бир төрткө көбөйтүп койбойсуңарбы? Деп мен сурандым. Ошон үчүн Нурлан Шакиевди тепкилебек эле, мына мени тепкилек эле. Азыртадан баштап. Анан эми аягына чыгайын. Муну дагы мындай деп каршы чыгып атышат. Каршы чыккандын көбү буган расход кетет деп атат. Паспорттарды алмаштырабыз деп атат. Номерлерди, анан башка жана башка жок. Эчтик алмашылбайт, расход кетпейт, бир тыйын расход кетпейт. Биз 30 жылдын ичинде 6 жолу паспорт алмаштырдык. 5-6 жолу. Эски паспорттун мөөнөт өткөчө чейин иштейт. Жаңы берилген паспорттарга гана жаңы менен кете берет. Бул дүйнө жүзүндө 190 өлкөгө бизден электронный варианты жөнөтүлөт. Эски паспорт мөөнөт өткөнгө чейин жарактуу, а жаңы паспортубуз могу деп. Бүттү, эч кандай чет өлкөгө чыгасыңбы, мамлекеттин ичинде жүрөсүңбү, паспорт алмашылбайт. Кааласаң алмаштырасың, каалабасаң мөөнөт өткөнчө чейин кармап жүрө бересиң. Машинанын номерлери деле ошондой. Жаңы менен берилип аткан, жаңы берилип аткандар жаңы кете берет. Эскилер ма десең 15-20 жыл жүрө берген.
Анан желектерди дагы массалык түрдө алмаштырыштын эч кандай кажети жок. Жаңы баякы чет өлкөдөгү гана өкүлчүлүктөрүбүзгө, анан облас министрликтерге өзгөртүп койсок болот. Ага деле көп расход кетпейт. Мен бая Нурланбек мырза айтып калбадыбы? Спонсорлор бар, өзлөрү эле мет койду. Аны мен айттым эле. Май ошончолук эле бир 50-60 желекти мен эле зарплатаман деле алмаштырып берип коёюнчу депчи. Ошонтип мен эле спонсорлук кылып берип коёюнчу, ошо мамлекеттин бир тыйынын кетирбей эле коёлу деп. Анан эми сөзүмдүн акырында ушул жерден сурай турган нерсе, баякы кошуна өлкөнүн Казакстан президенти Назарбаев бир почти 30 жыл отурбадыбы башкарып. Анан бир Астана салынарда, Астанага көчүрөрдө, Алматыны Борбор шаарын Астанага көчүрөрдө парламентине келип суранды. Албетте эми депутаттар деле каршы чыкты да. Ой, тетиги Акмолого көчүрүш деген эмне деген сөз? Ал жер кең дала болуп жатат, шаар сала албайсың, ал жерге суук деп. Чындап эле Астанада илгер Акмоло эмес беле. Кутурган итти байлап койсоң турбайт. Билесиңер э, суугун, укмуш суук болот. Анан ошондо Назарбаев трибунада туруп айтты да. Э, урматтуу эл журтум деди. Мен деле бир нерсени ойлонуп атсам керек эми. Бүгүн туулган күнүм экен, ошого бир белек катары макул болуп койгулачы деп суранды да. Казак парламенти ошондо макул болду бардыгы. 90-95% макул болуп колдоп берди. Азыр мына Астананы карагыла. Дүйнөнүн эң алдыңкы шаарларынын бири болуп катарына кирип отурат. Эми мен Борборду көчүрөм, бир шаар салам башка жака деп суранган жокмун. Эми ушу желекти оңдогонго мени бир колдоп берип эле койгулачы эми. Мен силердин сураны чыгардым баарын колдоп атам. Суранбаган нерсеңерди колдоп берип атам. Эми мен бир сураны чым ушу желекти оңдоп түздөөнө киргизип коелу. Оңот эч кандай өзгөрбөйт желек. Оңдотуу, түздөтүү гана кирилет да. Болду, желек ошол эле ойдон калат. Биз башка көк кылып аткан жокпуз, ак кылып аткан жокпуз. Борбону кичине оңдоо түзөө эле киргизип коёт. Колдойсуздарбы? Рахмат. Чоң рахмат.